Айтылуу казак акыны Абай Кунанбаевдин чыгармачылыгы гана эмес, басып өткөн жолу да өзүнчө тарых. Өмүр таржымалы адаби, музыкалык чыгармалар аркылуу даңазаланып келатат. Абай либреттосу мунун бирден бир далили. Аны атактуу акындын атын алып жүргөн Казак мамлекеттик опера жана балет театры кыргызстандыктарга тартуулады. Музыка менен ыр бий аралашып, сахнада жандуу кыймыл жүрүп жаткан учурда, көшөк артынан коңшу өлкөнүн өнөрпоздору менен баарлаштык. Опера очень нравственная. Я думаю, что она будет. Казакстанда бул чыгармага өзгөчө маани берилет. Чет өлкөлөрдө жана даражалуу меймандардын сапарларында коюлуп келатат. Биз ага аралашканыбызга сыймыктанабыз. Өзгөчө даярдык талап кылынат. Ошондуктан Абай операсына өнөрпоздорду тандап алууда да талап жогору. Абай операсы биздин Абай атындагы театр Абай атында аталгандыктан биздин визитный карточка дейт го жанагы. Маңдайымызга ұстап отырған спектакліміз. Қырғыз бауырлас ел, ең бір жақын, қырғыздан жақын бауыр таппаймыз деген жақсы-жақсы сөздер айтылып жатыр. Сондықтан ойлаймын, қырғыз халқы, қырғыз елі өте жақсы қарсы алды. Көңілі бізге деген өте жақсы, сондықтан көп чоң рахмат. Қазақ искусствосының жүзі қатары саналған Абай операсы Бішкекте де көрермандарын тапты. Залда отургандардын арасында аны атайын эңсеп келип көргөндөр аз эмес. Бул опера Нукура казак жыттанган опера. Нукура колориттери, улуттук колориттери сакталган. А Европа инструменттери, скрипка тыгылар ойноосо дагы, башка аспаптар ойноосо да. Жанак имитация, скрипкалардын жанак домуранын үнүн чыгарып ач, терип чертип ач. Ошо ыкмаларды колдонуш, аны кандай колдонуш керек? Казактын домурасына жакындатып колдонуш керек. Ошо чеберчиликтеринде мен там бердим да. Узап бара жаткан аптада Казакстандын Кыргызстандагы маданият күндөрү ийгиликтүү өтүп, коңшу өлкөнүн өнөр дүйнөсү даңазаланды. Концерт, кино, көргөзмөлөр көрүүчүлөрдү кайдыгер калтырган жок. Чыңгыз Айтматовду, Муктар Аузовду айтпаган деле, мына бүгүнкү күндө азыркы, мына бүгүнкү маданият күндөрү өтүп аткандыгын өзү дагы ушул алтын көпүрөнүн уландысы деп айтабыз. Элибиз айтып атат, ушундай бир рахат алдык казактын музыкасынан, домбурасынан, казактын тилинен, өзүнүн дилинен деп. Мына азыр дагы биз ушул операны угуп отуруп, канчалык деңгээлде ушул Абай операсы чындыгында казак элинин маданиятын эле көрсөтпөстөн чыныгы жашоосун, тарыхын, ошо элине болгон сүйүүсүн бардык жагынан чагылдырып берген опера экендигине да бир жолу ынандык. Кыргызстан коңшу өлкө менен бардык багыттарда кызматташтыкты арттырууну максат кылат. Маданий жакындык эки элдин достугун бекемдөөгө шарт түзөт. Осы зәулім керемет ғимаратта тұрмыз опера балет театрында. Екі театрдың, қазақ театрының және қырғыз театрының арасындағы келісім шартқа қол қойылды. Жаңа жобаларды, жаңа әртістерді бір-бірімізге араластырып, жаңа жобаларды қоюға. Сонымен қатар кино саласында да бірнеше келісім шарттар қойылды. Біздің кино саласында жалпы тарих бойынша керемет қарым-қатынас болатын. Қырғыз бен қазақ кинематографистері алда жақсы бір шараларды, ауқымды шараларды жасасуға келісім шарт қойды. Сонымен қатар мына көрме саласында суретшілердің арасында жақсы отырыстар болып, кездесулер болып, музыканттардың арасында кездесулер болып, ендігі аманшылық болып, кездесулерде бірігіп жаңа шараларды көрсетуге дайынбыз. Бұл маданият күндері біз үшін шығармашылық тәжірибе алмасуға, Қазақстанның маданиятын дағы да терең тануға жана достық мамилебизди, ынтымагыбызды бекемдөөгө түрткү болуп атат деп ойлойм. Мына Қазақстандын маданият министри Актоот Райымкулова менен биз эки тараптуу сүйлөшүү өткөрүп, бир топ жагынан кызматташып атабыз. Ушул жылы биздин президентибиз Садыр Жапаровдун Қазақстан Республикасына болгон расмий сапарында биз макулдашууга кол койдук эле. Ошол макулдашуунун бир топ этаптары азыр ишке ашып атат. 2022 жылы биз Кыргызстандын Казакстандагы маданият күндөрүн өткөрөбүз. Биз азыртадан ушул күндөргө татыктуу деңгээлде барууга даярданып баштайбыз. Ошентип Казакстандын Кыргызстандагы маданият күндөрүн расмий жабуу Абай операсы менен жыйынтыкталды. Жалпысынан коңшу өлкөнүн 300'дөн ашуун маданият ишмерлери келип өнөрлөрүн тартуулашты. Калыгул Асанбаев, Азамат Кыдыр Токтоев, Алатоо 24.